сөз бар екен депутат айымдарын атынан. Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Ардактуу апалар, урматтуу кыргыз элинин өзгө өлкөбүздүн өсүүнө салым кошуп жаткан кыйын кыздары. Сиздерди 8 март аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктаймын. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Урматтуу жыйындын катышуучулары, бүгүн биздин аялдардын майрамы экен. Бүгүн эмне деп айтсак да жарашат, эмне деп сурасак да жарашат, эмне деп сындасак да жарашат. Ошондуктан мен улуу турбинадан сиздерге биздин аялдардын көп тарыныштарын айтып кетким келет. Өлкөбүздүн аялдарына баалы бизде кандай азыр? Бүгүнкү күндө калктын санынын 60% ашыгын аялдар түзөт. Өлкөбүздүн түрдөгү аялдардын орду абдан ролу да чоң. Маселен, аялдардын артыкчылыгы ар кандай кыйынчылыктардан жолун таап чыгып кете турган мүнөзү бар. Ошондуктан кыргыздын кыздарыны кыздын 40 жаны бар деп коюшат. Мисалы, мамлекетибиздин 2010-сун көтөрүсү, базарды карасаңыздар, базардагы сатуучулук кызматта турган 90% аял болуп эсептелинет. Ошону менен катар үй бүлөнү гана карабастан салык төлөп өлкөбүздүн казынасын дагы толтуруп жаткан биздин кыз келиндер. Коркпогон эз жүрөк аялдар жолдошуна да карабастан кээде өздөрүнүн үй бүлөнүн кыйынчылыгынан чыгыш үчүн 70-80% жакын аялдар банктардан насыя алып аны жүргүзүшөт. Үй бүлө багы менен катар сиздерге окшойн саясий кызматтарды чоң жигиттерди тарбиялап, мындай чоң кызматтарга да алып келгенде аялдардын үлүшү зор. Урматтуу мырзалар, мен бул сөздү бекерден айткан жокмун. Биздин өлкөбүздө дайыма аялдардын колдоосуна муктаж. Себеби бизде көбүнчө сөз жүрөт. Өлкөбүз азыр абдан оор абалда деп. Көбүнчө сөз жүрөт. Өлкөбүздө кризис болуп атат. Сырткы карыздары көп дейт. Менин оюмча өлкөбүзгө азыркы учурда аялдардын колдоосуна муктаждыр. Эмне үчүн экономикабыз өчпөстөн токтоп калды? Эмне үчүн карызыбыз көбөйүп кетти? Кыйынчылыктан чыдаган, чыдамкал аялдар аткаруу бийлигинде жокко калды. Ошондуктан биз ушундай абалда болуп калдык. Маселен, сөздүн куру болбосун айтайын. Кыргызстанда 7 облус болсо, 7 облустун башкарган бир да аял жок. Ал эми 40 район болсо, бир да аким аял жок. Ал эми 35 шаар болсо, бир дагы мэр аял жок. 453 айыл өкмөтү болсо, бир да аял жок. Аял заты кызматы сиздерден талашкан жок. Сиздерге берип койду, бүгүнкү күндө өлкөбүздүн абалы кандай болуп атат? Кыргыз Республикасынын Конституциянын 16 беренесинин 4 пунктунда көрсөтүлгөн аялдар менен эркектер бирдей тең укукта жана эркиндикте, аларды иш качыруу үчүн бирдей мүмкүнчүлүктөргө ээ деп баса көрсөтүлгөн. Бирок саясий кызматтарга тартууда аялдарга эч кандай мүмкүнчүлүк берилбейт. Өткөн жылы Социал Демократ партиясынын фракциясынын жыйынында гендердик теңчиликтин сакталышы боюнча өкмөттүн маалыматын укканбыз. Ошондо өкмөттүн аял затына айткан сөзү бизди аябай капа кылган. Себеби аялдардан эмне үчүн жок дегенде, аялдардын саясий билим деңгээли төмөндүгүнөн албай атабыз деп жооп берген. Ошол эле кезде мамлекеттик кадр кызматынан суроо узатканыбызда конкурста катышкан жалпы санынын 80% аялдар өтөт деп айтты. Конкурс менен өткөндө аялдар билимдүү, ал эми саясий кызматканда аялдар саясий жактан билим деңгээли төмөн деген бул өтө орчундук орой мамиле. Кыргыз Республикасынын президентини жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамдын 6-3 бөлүмүндө жазылган бир жыныстагы талапкерди 70% ашпоосу керек деп. Баса белгилеп кетейин, аял жана эркек талапкердин тизмесинде кездешүүчү 3 позициядан ашпоосу керек деп. Бул жерде бир эле аял деп көрсөтүлгөн эмес. Ошол эле мезгилде аял затына бизде 4-чү позицияны дайыма таңуулап бекитип койгонсуздар. Ошондуктан Жогорку Кеңешти алсак 15% гана аялдар отурат. Алдыңызда да уялбайсыздарбы? Жогорку коомчулуктан сиздер аялдарды сүйрөп кете алган жоксуздар. Ошону менен карга жергилктүү кеңештин депутаттарынын 10% гана аялдар отурат. Бул эмне деген шумдук? Ошондуктан бизде регион өнүктүргөндүктөн биздин президентибиз 2 жыл катарынан регионду өнүктүрүү жыл деп белгилеп атат. Аял сиздерди 9 ай көкүрөгүндө көтөрөт, 5 жыл колунда көтөрөт, өмүр бою сиздерди жүрөгү менен көтөрөт. Өмүр өткөнчө аялды бекеринен айткан эмес, аял бир колу менен бешикти терметет деп, экинчи колу менен аялды терметет деп. Аялдын көңүлүн оорутуу бул эненин көңүлүн оорутуу менен барабар. Бизде жазылбаган мыйзам бар. Биз энелер мырзаларды дайыма улуу адам катары баалайбыз, өзүбүздөн жогору коебуз, урматтайбыз, дагы деле болсо сыйлайбыз. Себеби биздин таянычыбыз, ишенибиз, жөнөгүбүз мырзалар болуп эсептелинет. Баш мыйзамда көрсөтүлгөн гендердик теңчилик теңчиликти теңирим сүйүптүр.
айткым келет. Бизге дайыма 30% аялдар айтасыздар. 30% бизге таңдап бербеңиздер. Биз конституциянын негизинде конституциянын талабын гана сиздерден талап кылабыз. Конституцияда теңчилик болсун деп айткан кендердик. Ошондуктан 50% сакталышын сунуш кылабыз жана талап кылабыз. Майрамыңыздар менен урматтуу айында жашасын кыргызымдын кыйын кыздары. Бизди ушул ааламга алып келген энелерге даңк, аман болсун. Рахмат.